Мындай плаш пальтолор бар. Бул турецкий эмес, кытайдыкы, фабричный. Аябай жакшы качествода келдат. Жакаларда натуральный. Писес чечип койсо мындай демисезон болуп калат. А так өзү еврозима. Размерлери 48-ден 58-ге чейин бар. Мынакей фабричный. Made in Turkey деп турат, бирок турецкий эмес. Пекин фабричный. Баалары болсо 12-13 миң сомдон жогору. Суроолор болсо заказ кылып алдырсаңыздар болот. Азыр мен ушул манекенге ушул темный светинен кийгизип туруп тартып атамын. А так расцветкасы десеңиз мындай расцветкалар бар. Көк светте, мындай светте жана дагы мындай светте. Суроолор болсо жазып коюңуздар. Жакалары натуральный писестер чечилет. Качествосу аябай жакшы. Азыр жазгыга кийсеңиздер да болот. Жазгыга жакасын алып коюп кийсе жакшы болот. До конца жаап койсо да болот. Кетип алыңдар. До конца жаап койсо рубашка бар экен. Баасы 12-13 миң сомдон жогору сатылып атат. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада болот жана Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүүлөр бар. Суроолор болсо жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө, чоң рахмат.